Мына жерде соода болуп атат, 220 миңге берилип. Жана иним окшоп. Биринчи соода. 200 канчага чыкты? 220га. 220га. Мына ушул кара айгыр. Пока байкебиз сата элек, үйүргө дейт. 220 миңге пока соода болуп жатат мына ушул айгыр. Мына көктүн баасы, э, шеф, көктүн баасы канча? 2 миллион, 2 миллион, 2 миллион сом экен, туугандар. 2 миллион сом деп атат мына көктү. Бирок базарга түшүп калыптыр, 2 миллион сом экен. Бою чоң экен, бирок акыйкат чоң жылкы экен. Болду. Бою канча, шеф, мунун? 1,70. Жашычы, жашы канча? 5 жаш. Номерди айтып коюңчу бир кызыккандарга. Бир номерди айтып кое бериңиз. 0700. 0700. 909. 909. 104. 104. Улагы бар. А кыскасы, эми 2 миллион болсо, улагы 100% болсо керек. Көрүңүздөр, кызыксаңыздар, чаласыздар жаңы номерге. Бисмилля рахмани рахим. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн 28-декабрь, алтынчы күн, суббота. Бишкектеги жылкы базар, пригородный биздин мал базарыбыз. Адаттагыдай биринчи азыр мына жактан айгырларды, чоң айгырларды көрсөтүп туруп, андан кийин тетиги баш жагында өспүрүм жылкылар да кирген, аларда бир катардан маалымат беребиз. Видеого обязательно лайктан басып туруңуздар бекер эле, анан подписка таштап коюңуздар. Сиздерге мына кызмат кылуудан баштадым. Биринчи эле мына тору канча деп атасыз, шеф, мынанын? 220. 220. Бунун жашы канча? 3 жаш. Бышты экен. Бою азыркы учурда канча чыгат? 1,60 өйдө, а 1,60 өйдө. Баасы 220 миң. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Россия жылкысы. Баасы 220 миң деп атат. Номериңиз барбы? Айтыңыз. 0702 88 10 81. Сураган баасы 220 миң. Анан чет жактагы биздин катталуучуларга, так, азыр долларды дагы айтып өтөйүн. Бүгүн 87ден болуп жатат. Мына атты азыр 220 миң десе, мына 200, так, 220 миңди мындай болот, а 220 миңди мына бөлөсүздөр 87 доллардын, ошондо мына алат 2528 доллар чыкты. Мына ушундай кылып калгандарын дагы эсептеп алсаңыздар болот. Мына бул азыркы биринчи атыбыз болду. Мына ат канча экен? Мына ат 110. Жашычы? 5 жаш. Баасы 110 миң экен мына аттын. Мына ушул жерде дагы сатылган жылкы окшойт, бир сурап коеюн. Баасы канча болду, сатылдыбы? Баасы канча алдыңыз? 120 болду. Этке да атка деле болот да, ат малдыка, улакка дең. Мына 120 миң сомго реальный алынган баасы экен бул. Мына ушул аттын бою 1,55, ошодон өтпөйт мына. Так, мына кара керди канча деп атасыз баасын? Сатылдыбы? Канча болду? 200гө алдыңызбы? Машалла, мына баасы 200 миңге алып тур, жакшы ат экен мына. Так, мына бул Россия жылкысы экен. Бул ат дагы. Ал мына күлүктөрүңүздөн кана кайда турат? Мен сатпай эле. Мына канча деп атасыз? Сатып кеттиңиз, а? Канча деп атасыз мынаны? А, мына сатылды. Мына базарда негизи ушинтип эле сатып турса го жакшы. Кандай? Качыр. Байкелди катырсың, катырсың. Качыр десе керек. Коер, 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 коер. А, жанар. Байгелди арзан эле бул? А, жакшы. Баасын 200 миң деп кое алыптыр. 150, а? Мына. Жашычы? 4 жаш экен. Ассаламу алейкум, кандайсыз? 150 миң сом, жаңасы. 150 миң сом экен, жашы 4 жаштагы жаш жылкы экен. Бою деле бир Телефон номериңерди айтып койгула, жигиттер. 1,55. 1,55тен өтпөйт, а, мына? Жок, 1,55. Ошодон өтпөсө керек, э? 1,55тин ортосу. Ошо 1,55ке барып калат экен мына бул колдору. Баасы 150 000. Жигит, номериң кандай эле, айтып кой. 220. 0220. 354. 354. 681. 681. Мына ушул номерде баасы 150 000 сурап жаткан жылкы. А мына тору аттын баасы канча деп атасыз, байке? Баасын канча деп атасыз мунун? Салам алейкум. Өчү калды. Канча деп атасыз баасын? 170. Кыргыз жылкы экен, а? Баасы 170 000. Мына квадрат болгон биздин кыргыз жылкы өзүбүздүн. Жашы канча бунун? Эки асый, 5 жаштагы мына кыргыз жылкы экен. Баасы 170 деди. Так, эке, номериңиз барбы? Киргизип коеюн. Чала берет экен, э? Болду. Баасы 170 000 сурады. Так, муну канча деп атасыз? 650, а, 250, а, 250 000 сом экен. Мына бою канча ушунун? 1,65. Жашы 4 асы экен. Баасы 250 000 сом, где-то 3000 доллар болуп калат. Бою 1,65. Номериңиз барбы? Киргизип коеюн. 0500 22 25 23 26. Бир эки бастырып коюңчу. Баасы 250 000 сом, бою 1,65ке барат экен. Мына жерде түстөгү ат. Бул жагындагы дагы бирөөнү жетелеп алып туруп экөөбүз бастырайын десе. Мына баасы 250 000, бою 1,65 болгон ат экен. Мына мындан да алдында дагы бир тору түстөгү ат турат. Бутунда берчи бар экен тизесинде. Но торуну канча деп атасыз? 130. Бутунда берчи бар экен, а? Айгырга койгондо тизип койгон экен. А, 130 000 сом, арзан жылкы. Так, бою канча барып калат? 1,55, а? Жашычы? Жазга жети асы. Баасы 130 000 сом. Бутунда болгону бир гана айыбы берчи бар экен. А так жылкынын турган турпаты мына ушундайча базарда. Ат негизи жакшыдай эле көрүнүп турат. Болгону эле бутунда берчи бар экен да. Мына көрүңүздөр байкап. Азыр башка мына жерде дагы бир көк ат аябай багылыптыр. Мына көктү канча дедиңиз эле баасын? Баасын канча деп атасыз сиздики? 180. 180. Жашы кандай бунун? Жашы жазга 3 асы. Жазга 3 асы. Аябай катуу багыпсыз, а, буну? Бир жылдан бери турат. Сууту келгенби? Жок, сууту келе элек бул. А, дагы кичине бастырыш керек десеңиз, а? Бастырыш керек, миниш керек. Кыргыз жылкы, а? Кыргыз жылкы. Карабайын. Жана торпокту артына көтөрүп бергенге жарайт окшойт, а, бул, а? Чапканга деле жарайт. Квадрат экен, а? Мына кыргыз жылкы, баасы 180. Номериңиз барбы, айтып коюңузчу. 0700. 0700. 15. 15. 69 74. 69 74. Мына ушул көк аттын номери. Квадрат, төрт бурчтуу экен. Мына баасы. Чучугу толо десеңиз, а? Толтура, жайы менен турду. Мына болгону баа суутуп туруп эле чаба бериш керек экен. Так, мына жерде дагы бою чоң мына ушул ат турат. Мына ушунун бою 1,65ке барса керек. Так, мынанын баасы канча болот, баасы? 220 деп атам. 220. Бою канча? 170 тегерек го. 170ке чыгып калат, а? Так, жашы канча бунун? 3 асы жазга. Жазга 3 асы. Баасы 220 000 сом. Бою чоң эле жылкы экен. Номериңи айтып койчу, номер. 700. 0700. 06. 06. 67. 67. 65. 65. Мына ушул номерде номери. Мына жылкынын турушу 1,70ке барып калат дейт эми, плюс минус болсо керек. Сурап жаткан баасы ушундайча. Айгырлардан бир аз болсо да маалымат жеткирдик. Эми бул жакта бээ, тай, өспүрүм, ар бирин көрсөтөм. Мына астында дагы мына бээ экен. Илим жылкы ютуб. Мына бээнин баасы канча болду атпайбы? 130. Канча туйт? Канчанчы тууту болот? 8. Сегизинчи. Чоң бээ экен, а? Баасы 130 000 сурады. Так, мына жерде мынандай ат көрүмдагы полторашкалар экен. Полторашка окшойт, кулан чыкмалар. Мыналардын баалары канча болот, мына кунанчыклардын? 67. 67ден. Кунанчыклары эркекпи, ургачыбы? Эркектер, баасы 67ден. Мына ушулардын бойлору 1,40 да. Эми сойгонго, откормго көбүнчө эле алышат. 67 миңден сурап атат мына ушуларды. Бул жерде где-то бир үч, алты, жети баш окшойт. Так, мына быйылкы биздин кулундар, 2024төгү кулундар. Байке, кулундар канчадан болуп атат баалары? 45 000 биринчи май. 45 000 сомдон экен мына баалары. Өспүрүмдөрдөн мына жерде дагы жалданган өспүрүмдөр кирип калыптыр. Мунун жашы канча, мына өспүрүмдүн? 1 жаштан өттү, күздө туулган дейт. Мына бою канча азыркы учурда? Бою 1,55, 1,55 өтөбү, өтпөйбү? Чыгып калат. А баасын канча деп атасың? 200. Баасы 200 000 сом. Номериңди айтып кой. 0704. 0704. 38 26 26. 38 26 26. Мына ушул номерди. Мына көргүлө. Так, баасы 200 000 сурады. Сен күлүктү канча деп атасың? Улагы катуу окшойт экен да. А, молодец. Баасы 100 000 сом. Мына эркек кулун. А, катуу, катуу. Баасы 100 000 сом базардагы. Кулун. Кулун, а? Жакшы, жакшы. Мына кулундун мына жерин бир аз алдырып алышыптыр, а так. Эмезден мыйып келатканда машина алдырып. А, чукулуп калыптыр да. Эке, мына бээби? Кара, канча деп атасыз баасын? 200. Чоң бээ экен, э? Бою канча? 1,65 өйдө. 1,65 өйдө. Канчанчы тууту болот тууса? Экинчи тут. Экинчи туут, жаш боо экен. Баасы 200 дедиңизби? Так, номерди айтып коюңузчу, номериңиз барбы? Бар, 509. 0509. 10 20 00. 10 20 00 деген номер экен. Мына бою 1,65 жогору дейт. Жаш бээ, чоң бээ. Так, мына астында дагы капкара түстөгү кулундар турат. Эркек, ургачысын билбедим. Мына эркек кулундары канча деп атасыз, экөө окшош экен го? 55тен туруп атам. 55. О, эркек, тигил ургач. А, бирөөсү кичирээк экен, а мына чоңураагы ургачы 55тен. Ой, кечиресиз, кечиресиз, көрбөй калыптым. Мына баасы 55тен сурады. Мына алысыраактан тартайынчы, артында эжени көрбөй калыптым. Быйылкы ошондо бир 7-8 айлык кулундар да, мына 2024төгүлөр. Кулундардын алдыңкы кулун окшойт. Мына жерде элдер топтоп соода кылып жатабы же болбосо жөн эле сурашып атабы, билбедим. Аны канча дейт? Мынакей, канча сурап атасыз? 150. Пока соода кылып атат окшойт. Баасы 150 000 дейт, эми сүйлөшүп жатат, сөздөрүн бөлгөн жокмун. Быйылкы кулун баасы 150 000 сом. Мына тай канча экен, мына тай? Кулун. А, кулунбу? А, кулун болсо, мунуңуз тайдай эле чоң го мунуңуз, а? Ургачы эркекпи? А, эркек экен. А, мына кулун экен. Мен муну тай дедим эле. Баасын канча деп атасыз буну? 104, 100, э? 100 000 сом. Россия кулун экен, быйылкы кулун. Так, жан башы бул өзгөчө экен, акыйкаты өзгөчө. Мына быйылкы кулун, мынау тармалдары менен экен, акыйкат кулун экен. Мына чоң кулун экен, 100 000 сом. Номериңизди айтып коюңуз. 703. 0703. 84 19 84. 84 19 84. А, мына ушул эркек кулун, баасы 100 000 сом, российский кулун. Бул көк аттын жашы канча? 4 асый. Бул 4 асый. Бою канча бунун? 1,60 экен, 4 асый. Дагы кайсыл ат? Ортого жата турганга мына ат бар экен. Ушул атты көрүп коюңуздар. Баасы, булардын баасы канчадан болуп атат? 170 000. Баасы 170тин. Мына ортого экен. Мына кара аттын жашы, бою канча бунун? 5 асы, 1,55тен өйдө. 5 асы, 1,55тен өйдө экен мына ушул аттар. Так, номериңиз айтып коюңуз. 725. 0725. 77. 77. 97. 97. Мына ушул. Аттар көрүп коюңуздар, сурап жаткан баалары. Башка да аттар барбы? А сиз муну кайсы жактан жүктөп келдиңиз? Жактыкы эле. 10 деген номери. Буну канча деп атасыз? Жанына барып турсаңызбы. Бисмилля. Мына куранын ичинде турат, машинанын ичинде пока. Бунун эмне өнөрлөрү бар? Улагы, үйүрү гарантияда. Улагы, үйүрү менен. А бою канча ушунун азыр? 1,60. 1,60. Жашы канча? Эки асы. Эки асы. Бунун баасы? 150. Баасы 150 000. Баасы деле мындай капчыкка ылайыктуу эле жакшы аттар экен. Так, номериңди дагы бир айтып коюң. 0700. 0700. 25. 25. 77. 77. 97. 97. Мына ушул номерде. Мына аттардын баалары ушундайча. Эми кулундардан да бир аз тартып көрсөтүп коеюн. Так, мына быйылкы кулундардан экен. Баалары канча деп атасыз? Ургачы, эркекпи? Ургачылар, баалары 50 000ден. Так, мындан да дагы бир кулун сатылган го. Сабит байке, канча болду баасы? А, машалла, 40 000 сомдон сатылыптыр. Эркек кулун экен, көрүңүздөр. Так, мына жерде дагы бир тору мойну узун кулун турат. Мына мүчөсү эркекпи? Эркек. Эркек, быйылкы кулун. А местныйбы? Баасы канча деп атасыз? Баасы 70 000. Баасы 70 000, кем болот экен. Мына жака жетелесеңиз. Мына баасы 70 000 сом, кем бар дейт быйылкы кулундардын. Бирок мүчөсү узун экен, узун жылкы. Так, номериңизди айтып коюңуз. 779 91 91 45. Токтоп туруң. 0779. 91 91 45. 91 91 40. 5. 45. А мына Англичан. Англичан, 7-8 айлык кулун да. Ооба. Быйылкы мына кулундардын орточо кулун жана баасы да орточо. Мына көрүңүздөр. Ургачы, эркекпи? Ургачылар 45 000 сомдон, чарба кулундар. Бизде Перегородный жылкы базарындагы ушундайча баалары. Эртең эмнелерди көбүрөөк тартайын, сиздер комментарийга жазып туруңуздар. Буюрса, эртең сокулукту дагы жакшы кылып, погода ушундай болуп турса, чагылдырып, шашпастан көрсөтүп берип турам. Байке, баалары канча деп атасыз кулундарды? Ургачы, эркекпи? Эркек кулундар, баалары 55 000 сомдон. Мына ушундайча. Ушул кулундардын бойлору где-то 1,35, ошого барып калса керек, 1,40ка жетпейт да. Булар быйылкы 7-8 айлык кулундар да. Мына, так, мына жерде дагы өспүрүм турат, көк түстөгү өспүрүм. Өспүрүмдү канча деп атасыз, өспүрүмдү? 170. 170. Мына жашы канча эле? 1,5 жаш. 1,5 жаш. А так, мына жаныбар 1,5 жаш. Мына тиштерин көрүп коюңуздар. 1,5 жаш өспүрүм, төштөрү. Мына баасы 170 000 сом сурады хозяины. Мына толук көрүнүшү. Мирлан байке, бунун бою канча? 1,55 болсо керек. 1,55. Номериңиз кандай эле? 771. 0771. 89. 89. 79. 79. 49. 49. Мына ушул номерге байланышасыздар. Бою 1,55ке барат экен өспүрүм. Жерде бер, бер, бер деп жаман катуу соода болду. Бүгүн соода жакшы болду атат негизи. Байке, кайсы кетти? Нолбу, налбы? Канча болду ошол? 66. А мына эркек, кунан чыкма экен. Баасы 66 000ге сатылды. Бою 1,45. Жазга кунан чыкма, өзүбүздүн чарба жылкылар экен. Ассаламу алейкум, кандайсыз, жакшысызбы, жүрөсүзбү? Эмнелерди алып келдиңиз? Россия. Россия. Мына колуңуздагыбы? Полторашкалар, кулун, могу кунан, үчөө бизде. Бааларын канча миң? 120дан. Сомдон. Полный 120данбы? Монуку. Кунандыкы кымбатыраакпы? 130. 130. Болду. Россиядан келдик кечинде. Бунуңуздун кайсынысы 1,5 жаш, кайсынысы кулун? Жерде 1,5 жаш, кара. Кара. 1 жаш. Жазга 1 жаш. Карасы кулун экен, могу жердеси полторашка экен. Баалары 120дан дедиңиз, а? Болду. Номериңиз кандай эле? 777. 0777 13 30 00. 00. Азыр арт жагынан дагы айлантып көрсөтүп коеюн. Чу, жаныбар, мына карасы быйылкы кулун деди, анан жердеси 1,5 жаштагы кунан экен. Мына арт жагынан болгону арык, бааларын экөөнү тең 120 000 сомдон сурады. Анан биздеги обычный эле биздин местный бээлер. Мына, байке, бээлердин баалары канча болуп атат? 90дон. А мына баалары 90 000 сомдон. Ошол бээлердин бойлору 1,50 плюс менен. Ушундайча маалыматтар. Буларды канчадан деп атасыз бааларын? Бирөөнүкү, бирөөнүкү экен булар, где-то бир 75-80 тегереги да. Мына ушулар откормдагы жылкылар да, булар кунан чыкмалар экен, бойлору 1,45. Мына көрдүңүздөр, эң баш жагынан бул башына чейин, мына уу жака чейин тартып келдим. Эми катарынан тартып келдим. Буюрса, жакшылап карап, мээнетти баалап, сиздер лайк басып туруңуздар. Эч бир кыргыз тилдүү каналдар акча төлөбөйт, бизге бирөө акча бербейт тартып кой деп. Биз өзүбүз чын жүрөктөн элге мал базарды чагылдырып көрсөтөлү дейбиз. А так бир да кыргыз тилдүү каналдар акча албайт. Сиздерге мына кызмат кылдык. Буюрса, эртеңки күн эмнени көбүрөөк тартайлы, өзүңүздөр комментарий ачык, каалагандай жазыңыздар. Ар бириңиздердикин окуйм, бирок жооп жазбасам дагы, ар бириңиздердикин окуйм. Окуп, эртең именно эмнени көп жазсаңыздар, ошону көп тартып берем. Лайк басып туруңуздар. Мына биздеги Чүйдөгү пригородный жылкы базары болду. Мына үйүр, үйүрү гарантия. Үйүргө ат издегендерге бою деле бойлуу экен. Буга өздөрү үйрөтөт. Жашы канча бунун? 2 асыйдан 3 асыга кетти. 2 асыдан 3 асыга кетип атат. Бою канча ушунун? Бою точно билбейм, 1,65тен өйдө да. 1,65тен өйдө дейт. Баасы? 280 000. Баасы 280 000. Номериңизди айтып коюңуз. 0703. 0703. 63. 63. 12 91. 12 91. Үйүргө, мына көрүңүздөр, улакка өзүңүздөр үйрөтүп алат экенсиздер.